Алгач эле өзүңдү биздин досторго тааныштырып кетсең. Мен Эркинова Мунара, №29 Ынтымак башталгыч мектебинен келдим. Чоң рахмат. Алгач эле биздин Ала Бука районунда 3 күндүк лагерь өттү. Сен бул лагерьге кандай максатта келдиң? Мен бул лагерьге көптөгөн достор менен таанышуу, алар менен мындай жакшы мамиледе болуу, анан бул жака келгенде мен дагы көп маалыматтарды билеримди билген да эмесмин, ойлогон да эмесмин. Чоң рахмат. Сага 3 күндүк лагерь жактыбы жана эмнеси менен жакты? Ооба, мага лагерь аябай жакты, себеби бул жака келген кыздардын баардыгы эле мындай мамилени түз курушат жана маалыматтар дагы бизге жеткиликтүү болду деп ишенем. Чоң рахмат. Сенин алдыга койгон пландарың? Биздин алдыга койгон пландарыбыз өзүбүздүн мектепке барып, ушул сиздерге окшогон дагы лидер кыздарды чыгаруу жана ушул жети областка барып тренингке өтүү. Чоң рахмат. Сага ийгилик каалайм иштериңде. Чоң рахмат.